Жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө Кыргыз Республикасынын 2021 жылдын 20 октябрындагы номер 123 мыйзамынын 34 беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 2023 жылдын 49 тескемесине карата шаардагы магистралдык жылуулук куурларын Кыргыз Республикасынын энергетика министрлигине караштуу Кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасына өткөрүп берүү маселесин шаардык кеңештин коммуналдык объекттер, менчик, мүлк, экология, санитардык тазалоо, көртөндүрүү жана курулуш маселелери боюнча туруктуу комиссиясы буга чейин талкуулап, кезексиз жыйындын күн тартибине сунуштады. Көтөрүлүп жатат маселени чечүү боюнча. Себеби тести жергиликтүү бюджетке өткөрүү бул өтө кымбатка түшөт экен жана анын чыгымдары өтө көп болуп атат да, содержаниясы. Ошондуктан жаңы Кыргыз жылуулук энерго деген ишкана мамлекеттик ишканасы түзүлгөн. Ошол ишканага ошол котельнияларды анан шаардагы болгон жылуулук трассаларды өткөрүп берүү маселеси каралууда. Экинчиси, ошол жанагы трассаларды жери менен алгандан кийин мыйзамсыз берип кеткен, бизде билесиздер, азыр газдын дагы турбалары бардыгы ошол жери менен берилген. Теплотрассадагы булардын баласында болгон болсо көйгөй маселе жаралбайт. Эртеңки талапты дагы биз булардан сурап алабыз. Кайсы жерде көйгөй болгон болсо, ана биз мына өзүбүздүн бюджетке дагы өзгөрүү болуп, биздин бюджетте өзүнүн акчабыз өзүндө калат. Аталган маселе боюнча жыйынга Кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасынын Ош шаарындагы райондор аралык жылуулук менен камсыздоо өндүрүштүк бирикмесинин башкы инженери Кайратбек Найманов катышты. Депутаттардын суроолоруна жооп берди. Жылуулук мамлекеттик ишканасы иш пландарына киргизилип, быйылкы жылга оңдоо түзөө иштери болот, ага акча каражаттары каралат буюрса. Алдын ала түтүктөр боюнча алдык, эми авариялык түтүктөр боюнча маалымат алдык. Биз эми кийинки жумалардан комиссия түзүлүп, ошонун түтүктөрдү өткөрүү боюнча иштер пландар жүргүзүлөт. Ошентип көпчүлүк добуш менен шаардагы магистралдык жылуулук куурларын Кыргыз Республикасынын энергетика министрлигине караштуу Кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасына өткөрүп берүү токтом долбоорун эл өкүлдөрү кабыл алышты. Каршы жок, калыс жок. Кыргыз Өзбек өнүктүрүү фонду аркылуу 10 бирдик коомдук транспорт жана 2 даана катуу калдыктарды ташуучу атайын техникаларды сатып алууда сарпталуучу чыгымдарды бөлүп берүү боюнча шаардык кеңештен токтом долбоору талкууланды. Суроо жооптор менен коштолуп, жыйынтыгында долбоорду эл өкүлдөрү кабыл алышты. Өзүңүздөр көп болгондой сессияда бул маселени карап, ошол бул жерде бюджет менен доллар менен каралып калыптыр. Ошол 37 000 доллардан түшүп атат ар бир автобустун баасы. Ошондой эле жанагы таштанды ташуучу машиналар бул 80 000 доллардан алынып атат. Лизинг деп коет. Бул жеңилдетилген формада биз ушул 5 жылдык мөөнөт менен жеңилдетүү формасы менен алынып атат. Бул күнү шаардын аймагында көртөндүрүү, жашылдандыруу, тазалыкты сактоо боюнча эрежени бекитүү маселеси да каралды. 2022 жылда жарыяланган өлкө башчысынын 305 жарлыгында улуттук тазалык күнү жана 2023-2025 жылдарга чейинки тиричилик калдыктарын иштетүү боюнча натыйжалуу инфраструктураны түзүү иш-аракеттерди жүзөгө ашыруу жарлыгы бекитилген. Жарлыкта шаарлардын жана айыл аймактардын башчыларына көртөндүрүү, тазалыкты, тартипти сактоо эрежелерин иштеп чыгуу жагы тапшырылган. Бүгүнкү күндө тазалык ишканасында өтө көйгөй бар. Бул жаз келгенде жашылдандыруу боюнча штаттык бирдик жетишпей атат. Көчөттөр, эгилген көчөттөр короосуз калып атат. Ошондуктан коомдо нааразычылык болуп атат. Бүгүнкү күндө эмне үчүн эккен нерселер кайра отургузган нерселер көктөлбөй каралбай атат деп. Ошондуктан биз ошону алдын алуу боюнча, биз шаарды көктөндүрүү боюнча штат бирдигин тазалыкка атайын буга чейин жок болгон. Ошону ачуу, штатты көбөйтүү боюнча бүгүн сунуш берилди. Комитеттик отурумда карап, ушу штатты көбөйтсөк, бизди шаарда көрктөндүрүү боюнча ушул маселе чечилет деген ойдобуз.
Депутаттар тазалык ишканасынын ишмердүүлүгүндөгү көйгөйлөрдү талкуулашты. Таштандыларды тазалап, ошол эле учурда жашылдандыруу жумуштарын да бирге аткарып жаткандыгынан улам шаардык тазалык ишканасынын кызматкерлери жетишпей жаткандыгы орчундуу маселе. Мындан улам эл өкүлдөрү көрктөндүрүү жана көчө тазалоочу кызматкерлердин санын көбөйтүү чечимин кабыл алышты. Жакын арада шаарда жашылдандыруу жана көчө тазалоочу кызматкерлердин саны көбөйөт. Ал эми ар бир кыргызстандыкмын деген жаран тазалык жана тартипти сактоо эрежелерин патриоттулук сезими менен жасашы абзел. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын бешик жаңылыктары.